Метро Арена стадионунда Бишкек Сити командасы кошулду. Азыр старттык курамдан дагы айтып өтөм, кайсы командада канча жаңы оюнчулар келип кошулгандыгы. Башкы калыстын старттык ышкырыгы. Демек, футбол башталды. 90 мүнөт бою сиздер менен мен, баяндамачылык өнөктөшүнө Жапаров. Сол тарапка пас, кайрадан таамай пас, айпанчыга кирип, пасты жана чыгарып берүү бар, сокку атай коргоочунун. Албетте, суроолор болбой койбойт. Оюнда пауза. Да Коста, Селсуга пас, Жозе, сокку бар жана дарбаза мамысы Азамат Ташболтаев. Кайрадан сокку жана гол! Бишкек Сити командасы эсеп сандарын ачты. 85-мүнөт, Азамат Ташбалтаев. Мына ушундай кубаныч сезими. Ташбалтаев сол буту менен таамай болду. Айпанчага көтөрүп берүү, сокку бар жана гол! Ислам Юнусов чимирилте сокку узатты дагы, 94-мүнөттө эсеп сандарын теңеди. Бишкек Сити, Мурас Юнайтед, эсеп сандары 1-1. Керемет сокку, чимирилте сокку узатылды жана кезектеги азыр Мурас Юнайтедтин чабуулу. Ташбалтаев жана эми гана финалдык кышкырык. Нурзатбек Абдыкадыров. Бишкек Сити, Мурас Юнайтед, эсеп сандары 1-1. Жарым финалдык беттештин мына ушундай жыйынтыгы менен тең чыгуу катталды. Эми баардыгы жооптук беттеште чечилет.